Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 15 октябрь 2023 жыл. Мен сиздерге Бишкек шаарынын түштүк батыш тарабы, селекциядан, тагыраак айтканда, Кипкалова 29 Б дарегинен сатылуучу эки бөлмөлүү квартира көргөзмөкчүмүн, туугандар. Так, бул жака келүү үчүн сиздер, туугандар, Муромский Ахунбаевадан деле же болбосо Муромский Гагаринден деле түз селекцияны карай келесиздер. Биринчи светофор Куюкова менен кесилишет. Аны өткөндөн кийин эле сол тарапта, мынакей, «Байтурхан» деген дүкөндү көрө аласыздар. Ошондон кийинки эле, мынакей, бул көп кабаттуу үйлөрдүн г эмесинен, кыскасы, бул жакта дагы бир үйүнөн сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Мынакей, бул дарбаза менен кирип кетесиздер. Ээлеринин номерин экранга жана описанияга калтырам, звонок кылып сүйлөшүп, дагы толугураак маалыматын алсаңыз болот. Мынакей, бул көп кабаттуу үйдө квартира жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан көп кабаттуу үйдүн көрүнүшү. Мынакей, стенасы кирпич, короосу. Мынакей, бул тепкичтен, ушул подъездден чыгасыздар, экинчи этаж, мынакей, бул жер болуп калат, туугандар. Эми кирип, калган маалыматты ичине кирип берейин. Мынакей, туугандар, так, экинчи этажга чыгып келип калдым. Экинчи этажга чыгасыздар, оң тарапка карай жүрсөңүздөр, мынакей, бул эшикте бүгүнкү чыгарыштагы эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан, туугандар. Бул, мынакей, кире бериш коридору. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Жалпысынан 68 квадрат метр, плюс бул жакта террасасы бар, ал өзү 12 квадрат метр экен, туугандар. Курулуш компания «Бренд Хаус» курулуш компаниясы. Мынакей, ушул жака чейин бүтүрүлгөн. Азыркы учурда документтери боюнча айтсак, договор долевого участия, ДДУ бар экен, туугандар. Мынакей, киргенде оң тарапта мондай бир бөлмө, и бул бөлмөдөн, туугандар, балконго чыгып кете алабыз. Бул жагында балкон, короосу бул жагы, туугандар. Окей, так, мындан ары бул жагында дагы бир бөлмө. Түндүк тарабынан мындай чоң терезеге жай калтырылган, чоң терезеге, туугандар. Мына ушул жака чейин бүтүрүлгөн. Азыркы учурда эле курулуш иштери жүрүп аткан учуру. Так, и бул жерде санузел, мынакей, санузел, ажатканасы өзүнчө бөлмөдө окшойт, и душ андай өзүнчө бөлмөдө окшойт же гардероб экен бул жагы. Кыскасы, мынакей, эң акыркы бөлмөгө кирип кетип атканда мындай эки катарынан ушундай жакан бөлмөлөрү бар экен. Жана бул эң акыркы бөлмө, туугандар. Ошондо кухня кирип келгендеги оң тараптагы биринчи бөлмө болуп калат, эки бөлмөлүү квартира. Так, бул эң эле акыркы бөлмөсү, түштүк тарабынан терезе жана мондай 12 квадрат метр болгон террасасы дагы бар, туугандар. Бул жерден, мынакей, көчө тарабы баардык жогу кенен көрүнүп турат. Так, дагы эмне маалыматы? Отопление газовый болот экен, туугандар. Тегерек четте, жакын жерде мектеп, садик, мечиттер бар. Жана бул Муромский көчө менен сиздер шаардын дээрлик баардык эле бурчуна маршрутка, автобустар менен жүрсөңүздөр болот, туугандар. Баасы бул квартиранын 45 000 доллар сурап атыптыр, 45 000 доллар, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда «ээси тел» деп жазылып турат, туугандар. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону бөлүшүп кетиңиздер, ал нерсе мага үй ээсине чоң жардам болот, туугандар.